Саламатсыздар бы, достор. Сіздер менен мен Кайрадан Алишеров. Урматы достор, туғандар, мекендештер, сіздер менен сонун жаңылықты бөлішуіні тура көрдім. Бұл видеоны бірінші ол көріп отқан болсаңыз, анда бірден лайктан басып, анан видеоны аяғына чейін көріңіз, бір туғандарыңызға таратып қойыңыз, бұл видеоны пайдасы тиет. Анда мен жаңылықтарды айтып баштаймын. Урматы мекендештер, біз үшін аяғандай бір жеңілдік болды деп айтсақ болады. Москва шаарында миграция министрлигинин өкүлчүлүгү ачылды. Бул дегени, эгерде силердин миграция боюнча бир мигранттардын бир көйгөйү боло турган болсо, сиз зарплатаңызды албай калдыңыз, же болбосо груз 200 боюнча, же болбосо сизди тонолуп кетти, полицияга кайрылышыңыз керек, же болбосо сахара боюнча, азыркы учурда өзүңөр билесиңер, сахара боюнча аябай көйгөйлүү моменттер көп. Ошолор бардык суроолор боюнча бул өкүлчүлүккө кайрылсаңар силерге жардам берет. Бул жерге шайланган биздин байкебиз Кубандык Акматбеков деген байке, мынакей сүрөтү. Анан достор, көпчүлүктүн дагы берген суроолору боюнча права паспорт боюнча, права паспортту дагы эле силер посольстводон аласыздар. Посольстводон эгерде силердин правалыңыздардын или паспортуңуздардын срогу өтүп кала турган болсо, ага бир ай 45 күндө келет өзү паспорт. Ага чейин силер заявка бересиңер. Булар бардык электрондук түрдө болот. Бул жака полный ссылкаларын калтырабыз, бардык ссылкаларын калтырабыз. Силер ошол жака кайрылып так маалымат алып алсаңар болот. Бул жерге баса белгилеп айта кетүүчү нерсе достор, Сахарова боюнча. Сахарова эгерде сиз бара элек болсоңуз, кайсыл учурда келген болсоңуз деле бара элек болсоңуз, анда сиз сөзсүз түрдө жаңы жылга чейин сиздин убактыңыз бар. Милдеттүү түрдө сиз барып медобследованиядан өтүшүңүз керек, бул милдеттүү түрдө. Эгерде сиз өтпөй кала турган болсоңуз, жаңы жылдан кийин сизге кандайдыр бир административный бир штраф болушу мүмкүн. Бул азырынча так эмес, бирок болушу мүмкүн. Азырынча Сахаровада анчалык чоң очередь жок. Азыр эгер убактыңыз болсо барып өтүп койгонуңуз сиз үчүн ыңгайлуу. Анан бул видеону аягына чейин көргөн болсоңуз, бирден лайктан басыңыз дагы, калган биздин мекендештерге таратып коюңузду суранабыз, өтүнөбүз. Анткени биздин көпчүлүк мекендештер жана стройкада иштеп, жана башка бир жерде официант болуп иштеп, жана башка жумуштарды кылып, болбосо такси укуп калып, ошол эмесин машинасын албай калган мекендештерибиз аябай көп. Ошолорго бул биздин өкүлчүлүк жардам берет. Сөзсүз түрдө эгер сиздин сурооңуз боло турган болсо, мына бүгүнкү 14 ноябрь понедельник күнүнөн баштап иштеп баштады. Бүгүнкү күндөн баштап сиз бара берсеңиз болот. Адреси дагы бир жолу кайталап айтып коеюн: улица Малая Полянка, 7, строение 4, метро Полянкада, достор. Барасыңар, көйгөйүңөрдү айтасыңар, ал жактан силерге жардам берет. Ошол силер менен мен Адышеров болдум. Кайрадан жакшы жаңылыктар менен бөлүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.